Ошол Кудай Таалам наркты, салтты кармаган уулдардан болушун, динибизге, тилибизге, дилибизге, мекенибизге, өлкөбүзгө кызмат кылгандардын арасында болсун, бар болсун, өнүп өсүп дегендей, ар дайым ушу жакшылыктардын гана үстүндө. Анан сиз дагы баягы пайгамбар саллаллаху алейхи айткандай, үммөтүң көп болсун дегендей, ушу урпактарыңыз көп болсун. Бирок көптүгү менен эле эмес, сапаты менен дагы биз сыймыктангандай болойлу. Мына, кыргыз эли 5000 жылдык тарыхы менен бул Евразия чөлкөмүндөгү эң байыркы элдердин, анан бүгүнкү күнгө чейин ушу сакталып келген эң негизги нерсеси дагы ушу улууну урматтаган, кичүүнү ызаттаган салт санаа наркы менен, ирен төрөнү менен ушунча жерге келип отурат. Ошо бүгүнкү кылып аткан той кут болсун, Кудай Таалам кут кылсын, көп көрбөсүн, көз тийбесин, элге, ушу мекенибизге баарына жугуштуу болсун. Ушу мына касиеттүү көлүбүздө дагы ушул жердеги баталардын баары тең кабыл болгон болсун. Аллахумма фирли, Раббана фирли вали валидейна. Бул болсо биздин кичинекей белегибиз, конвертке салып келдик, Умарга. Чоң рахмат, кут болсун.